Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар! Эламандын айылына, Сары Болотко келип калдык. Кайрадан бир тай чыгат экен, туугандар. Эламан, ассалому алейкум, кандай, жакшысыңбы, Эламан? Иштериңиз жакшы ака. Кудайга шүгүр. Сиз, ака? Кудайга шүгүр. Жерде кашка. Жерде кашка, кочкор тумшук. Борсок кашка. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук тай чыгат экен, а, бүгүн? Ооба. Өткөндө ушундай жалтыраган бир кара тайың чыкты эле. Ол Не деген эле? Черный бриллиант. А, черный бриллиант. Ооба. Өзбекстанга сатылып кетти, ака. Өзбекстанга саттың, жетти уже, кандай? Жок. Жете элек ушул жакта. А, сатылды деген, а? Бул кандай, ошолорго шерик тайлар эмеспи? Жок, буну алганыбызга бир 3 айдан өтүп калды. Жалал Абадтан алып келдик эле энчиге депчи. Карабайыр жакшы уруктун. Карабайырданбы? Жакшы уруктун эмелеринен элечи, балдарынан деп. Анан бай болсун ба, Саратты саткандан кийин алып келгенбиз да. А, баягы атын саткандан кийинби? Ошого аттын орду жоголбосун деп алып келип койдум. Анан? Анан Сатканга туура келип атабы? Сезон келгенде таяр ат менен деп атат го, бай болсун. Эми сатып коюпсуңар да? Сатып туруп, кошумчалап даяр эле ат алып берели деп атабыз. Бул жерде кашканын канында кандай, таза кыргыз жылкыбы? Таза кыргыз жылкы деп берди, бирок канында неме бар окшойт, экен. Аргын бар дейсиңби? Манчак манчак барбы, кичине мындай походкаларынан айтып атам, бирок негизи мындай аяк башына карап таза эле кыргыз жылкы деп алганбыз да. Муну эми баягы адресин айтпай эле коелу, канча аттын баласы десе эле элдер баягы неме болор экен, бирок тектүү аттын Андай экен, мындай экен дейт эл да. Ооба, тектүү аттын балдарын алып келгенбиз да. Эми чалганга айтып койсоң болот. Ооба, чалгандарга айтып деп түшүндүрөбүз. Бунун жашы канча болду? Жашы 2 жаш болуп калды, ака, кечки кулун экен эле да. Кечки кулун. Кунан деп койсок, эсеп кунан, а? Эсеп болуп калат. Анан бирок энесин кысыр деп эле жайлоого кошкон элек дейт, кийин анан ошо жайлоодон көкүрөгүн сактап туулган кулун деп бүт айтып берди адресин. Кандай, корс чыктыбы, курс чыктыбы? Өтө эле корс, ака. Өтө корс. Үйрөтө элекпиз, ачык айткандачы. Миниле элек. Миниле элек, анан аны мингенде эле так. Так, бир тишин көрүп коелу. Так, жаныбар. Охо. Мындай түз албай. Ушундай зиртилдей турат экен да бунун, а? Таки. Так. Көрсөтсө, көрүп коелу. Болду. Мына, достор, көкүрөктөрү, буту башы, туяктары таза, а? Таза, ака. Куйруктар тик экен. Куйруктар тике. Алып жүрүштөрү. 3 айдан өтүп калды окшойт бизде. Боюн өлчөбөдүңбү? Бою 50 менен 60тын ортосу, ака. 50 менен 60та. Ооба, эми кара байырлар өзү көп эле ушундай болот да. Анан бирок барчыктылары, санеттери көкүрөк Жайында, башы жайында. Основной ошо барчыктылар жакшы болуш керек, көкүрөгү кең. Анан эң аттын немеси ушу калласы да. Калласы кочкор тумшук. Ооба. Эми мындай бир өзүң немеңи айтып кетчи, Элман. Тандоодо кандай, токтоп тур экен, токтоп тур. Кайсы жеринен көп маани бериш керек? Эми элдер Сен деле уже саяпкер болуп калдың, Элман. Эми элдер баягындай да, ар ким ар нерсесине карап тандайт. Мен биринчини ошо калласына коем, анан төрт казыгына коем, ака. Төрт казыгы. Ооба, анан Казыктуу болуш керек. Төрт казыктуу болуш керек, палбан болуш керек. Байбилегич. Байбилеги мен основной палбан байбилекке маани берем. Анан мына түштүккү, түндүк тараптагылар байбилек узун. Күлүккө, а? Күлүккө, тез аттарга көбүрөөк неме берет, а бизде мына аламанга устойчивый болуш керек да, ака. Ошого Сүрүп кирип, акырын, а? Ошо бул төрт казык көтөрөт да, ака, атты. Анан келласы көшү жок, ушу баардык нерсе эле игрокко келла да аттыкычы. Көзү кандай болуш керек? Көзү кичине болуш керек, ака. Көзү кичине болуп, көзү анча мынча нерсени коркпойт, өзү көзү эле айтып коет, көзү жанып турупчу. Анан көзү коркок болуп, башы көш баш болуп, анан ошондойлордон Чыкпайт, а? Көбүн эле айткан чыкпайт, миң сулуу болсо дагы чыкпайт, ака. Анан көркү болуп калышы мүмкүн, бирок сулуулук ич менен чечпейт да. Биз көп көрүп атабыз булакты өзүбүз деле, мындай сулуулугу жок, мойну деле кыска. Жумуру. Жумуру, мындай көргөнгө көркөмү жок аттардан көбү Чыгат, а? Чыккан аттар көп да. Жакшы. Ушу Негизгиси элечи. Маалыматыңа. Жакшы болду биздин көрүүчүлөргө дагычы. Ооба, эми менен жакшы билгендер одон көп. Эми биз деле Жазышса болот, а? Ооба, туулгандан бери эле чоң атабыз өзү атта жүргөн, ушу кичине анча мынчаларын алып калдык эми колдон келишинче. Эми эң негизгиси, баягы биз билбегенди эл билет, үйрөнө аларбыз, ака, катабыз тапсачы, баягы неме кылбайбыз, капа болбойбуз. Бунун баасын айтып коеюн, Эламан. Баасы, ака, мунун эле жакын. Жакын жери. Ооба, 1700 доллар. 1700 доллар. Эми Кличкасы? Кличкасы Тумар, ака. Тумар. Кашка Тумар. Кашка Тумар. Караңыздар, достор, тектүү аттын баласы экен, тегин алдыдан номерлерге чалып билсеңиздер болот. 1700 доллар кеми бар. Анда эмесе Эламандын палбан тайына баа берип, сооданы кылыңыздар. Базарың көрсүн, Эламан. Рахмат, сиздин ишиңизге ийгилик алып Ке, кетет. колду берип кой. Болуптур, ака. Бастыра бер.